Саламатсыздарбы! Мен бияка эпилепсия менен келгем. 2 күн жаттым. Негизи 5 күнгө келгем, 2 күн жаттым, еще арыктадым. Кичине дагы алып аттым, бирок чыктым. Дем аябай жакты мага, дем салганы чынында эле жардам берет экен. Арыктайм дегендерге бияка келсеңиздер болот экен, арыктайт экенсиздер. Мен арыктаганга келген эмесмин, ошол. Канча килограмм арыктадыңыз? Мен 2,5 килограмм арыктадым. Канча күндө? 1,5 күндө, 2 күн. Еще өзүм кечигип келгем да. Арыктагандарга аябай жакшы экен бияк. Мамамды алып келгенге ойлонуп атам, алып келейин деп. Еще гинекологияга келдим, массажга келип атам. Анын баары аябай жакшы экен. Биякта врачтар, медсестралар бүт сонун кишилер экен. Жаман болуп атсаң дагы, жакшы эле сүйлөп, күлүп эле турушат экен. Мага аябай жакты ошолордун отношениясы эле. Мындай кишини дагы ден соолук берет экен деп айта алам да. Анткени күндө эле мындай жылмайып турсаң, кадимкидей сага эме, энергия берет экен киши. Ошон үчүн фитобочкага да кирдим. Мен эпилепсия болгон үчүн бир эле жолу кире алдым ага, бирок ошол дагы аябай жардам берет экен, фитобочка. Мен биринчи жолу кирдим, 12 минут экен. Мен 8 минутта жаттым, кирдим, то есть эле сонун экен. Мага баары жакты, бүт дарылары.